Эфирде улантабыз, кезектеги коногубуз менен таанышканга даярбыз. Студиябызда бизде Хабиб Арзыкулов, кайрымдуулук фондунун экс төрагасы отурат. Салам алейкум, кандайсыз? Кош келипсиз. Жакшы келип алдыңызбы? Чоң рахмат. Бүгүн таңыңыз кандай башталды? Эмне менен баштадыңыз? Эми күндө эле эрте менен биз кыздарымды мен бала бакчага алып барам, бирөөсүн мектепке алып барам. Ошентип эле башталат. Сөзсүз сиз алып барасыз же кезектешипби? Жок, мен эми үйдө келинчегимди эме кылбайм, анын унасы жок, анан өзү дагы башка жумушта иштейт болчу. Эми азыр төрөп гана эме кылбаса, мен өзүм алып барып, кайра алып келгенге аракет кылам да. Беш болуңуз бек болсун анда. Чоң рахмат. Жегим жакшы эле көздөрү алды. Баары жакшы, кудай шүгүр. Эң сонун. Анда сиздин жумушуңузга кайрылсак, эмнелердин үстүндө иштеп атасыздар, эмнелерди жасадыңыздар, пландар менен дагы бөлүшөтүңүз. Негизи биз ушул 10 жыл болду кайрымдуулук чаатта алектенип, биздин негизги максатыбыз жанагындай өзүбүздү пиар кылуу же болбосо ушул аркылуу саясатка баруу же бир эме максатыбыз жок. Бир гана максатыбыз коомдо кайрымдуулук маданиятын түптөө да. Ар бир киши фонддор гана эмес, өзүң бай болуп туруп жаныңдагы кедей болсо ошого жардамдаш деген түшүнүктү жайылтканга аракет жасадык да. Ушул 10 жыл ичинде ушу операцияга муктаж болгондорго тыйын топтогонго аракет жасадык. Жетим балдарга, майыптарга, ошол эле карылар үйлөрүнө ишкылып ар тараптуу колубузда мүмкүнчүлүк болушунча да. Эми кичинекей фонд катары мамлекеттик деңгээлде иш кыла албасак дагы же баарын кыйраттык дей албасак дагы ушу колубуздан келгенин жасадык, үлгү болгонго аракет жасадык да. Анан жакында эле ушул номинация аркылуу элди кайрымдуулукка дагы үндөө максатында эл арасындагы мугалимден тартып, маданият өкүлүнөн тартып ушул номинация менен элдерге добушка коюп ушундай тандадык. Анан сырткары дагы биз ушул жалпы коомдогу таланты бар, таанышы жок, биздин мүмкүнчүлүгү чектелген жана жетим балдарга конкурс жарыялап, аларга ушул Дубайга сапар, компьютер жана смартфон, ушул сыяктуу белектерди берип ушул 10 жылдыгыбызда көрсөттүк. Андан дагы ушул 10 жылдыгыбыздын ичинде биз отчетубузду бердик и жаңы жетекчини да тааныштырганга мүмкүнчүлүк болду да. Эми жөндөн жөн эле баягы тойлоо эмес, анын максаты ушул кайрымдуулук маданиятын түптөп ар тараптан келген биз менен кызматташкан кишилерге дагы келгиле дагы да бул нерселерди күчөтөлү деген максаттар болду да. Эң сонун сурооңуз барбы? Жок, сиз берерсиз сурооңузду. Рахмат. Хабиб байке, баягы кайрымдуулук кылган аябаганда жакшы, бирок баягы ошол кайрымдуулук кыла турган кишини дагы туура тандаш керек дейт да. Баягы биринчи кайрымдуулукка көбүрөөк муктаж болгондор бар дейт да. Анан ошонун иретинде кимдерге биринчи жардам бериш керек деген суроо туулат да. Негизи бул биздин 10 жылдык тажрыйбада эми колубуздан келишинче биз сөзсүз түрдө социалдык изилдөө жасайбыз. Социалдык изилдөө бул ар бир кишинин ошол жердеги социал өнүктүрүү министрлигинин өкүлчүлүгүнөн справка алуу, анан өзүбүз өзгө тиешелүү анкеталарды толтуртабыз, анын жөндөмүн сурайбыз. Ал жөндөмүнө жараша биз жанагы баалык эмес кайрыма карматуу жолдорун сунуштайбыз да. Биз жардам берип коюп эле аны үйрөтпөй, ага жөндөмүнө жараса курстарга жөнөтүү же болбосо балким кийим тигүүчүлүктү билет, балким кийим тигүүчү машина алып берип, ошол сыңары көптөгөн долбоорлор бар. Бул ошол кайрыма карматуунун жолдору да, адамдарды жалкоолук эмес ишмердүүккө үйрөтүүнүн дагы бир эмеси. А кээ бир кишилер бар, сөзсүз түрдө социалдык изилдөөдөн өткөндөн кийин көп балалуу эне болушу мүмкүн, жесир аял болушу мүмкүн. Ал иштейин десе балдарын бакканга киши жок, жөлөк алган жөлөк пул, мамлекет тарабынан жөлөк пул жетпейт. Анан жаман жолдорго түшпөш үчүн же уурулук кылбаш үчүн же ошонун артынан жаман нерсе болбош үчүн сөзсүз түрдө анын азык түлүгүнө кам көрүш керек да башкалар тарабынанчы. Эми баары эле бул дүйнөдө бай болуп жашабайт экен, же болбосо колунда бардар болуп жашабайт экен. А ошол бардар кишилер өзүнүн мисалга өнүккөн өлкөгө көп эле чыгып жүрөбүз да, алар да түшүнүк, колумдагы мүмкүнчүлүктүн жыл сайын 10% бөлүшөт экен да көпчүлүк ишкерлерчи.
А бизде дагы эгер ошол түшүнүктөр калыптанса, менин оюмча эми кичинекей эле өлкөбүз, анан элибиз деле аз. Менин оюмча бизде бир 50-100 эле бай өзүнүн ошол 10% эмесин бөлүшө турган болсо, бизде көп деле кедей калбайт да. Ооба. Эң сонун баягы угуп калгам да, биринчи баягы майыптарга жардам берип өзгөчө адамдарга, андан кийин бара бара анан баягы көчөдөгү отургандарга жардам бериш керек деп. Мага канчалык деңгээлде чындыгы бар жок ошол сиз аркылуу билейин деп аткам да. Мен мындай ойду угуп калгам да, майыптарга жардам бербей туруп көчөдөгү баягы акча сураган кайрышчыларга жардам берген да туура эмес көрүнүш дегенчи. Бул кандай көз карашыңыз бар? Негизи көчөдөгү кайрычыларга мен көп жакшы карабайм. Эмне себептен дегенде, бир өлкөнүн өнүгүүсүнү же өнүкпөгөнүн мындай байкап көрсө болот да, биринчи эле жолдорунан. Экинчи ушул көчөдө баягы светофорлордо же болбосо мечиттин астында, анан мечиттин астында болгондо дагы 6 саны аман кишилер дагы отурат. И тиги светофордун астында дагы кээде 6 саны аман эле балдарды шылтоолоп дагы эме кылгандар бар да. Эгерде ошол кишини бир машина сүзүп кетсе, ал айдоочу күнөөкөр болуп калып атат да. Ал киши андай, ал тилемчилер дагы андай жерлерге же болбосо мечиттин астында талашып, жер талашып эме кылышат да, эми көрүп калабыз. Бул мындай кооз эмес көрүнүш да, баягы жаман көрүнүш болгон үчүн мен андай мамлекет көп деле киши эмес, ал ашып барса 100-200 киши, бирок мамлекет тарабынан ошого көзөмөл жасап эме жасаш керек да. Аны дагы кам көрө турган кишилер бар, эгерде түшүндүрүп аларга дагы жеңил окуатка эмес, аларда балким ошол моментте аларды алып кесиптүү окуу жайга окутуп, же чач тарач болобу, же массаж кыла турган киши болобу, ошондой жолдорун эме кылыш керек. Бул мамлекеттик деңгээлде козголо турган маселелер да. Андан кийин ар бир кишини өзү изилдеп келгенде, ар биринин кээ бирлерин көп балалуу болушу мүмкүн, же болбосо майып болушу мүмкүн, кээ бирлерин оорукчан болушу мүмкүн. Аны изилдегенден кийин билинет, кимиси дагы муктаждыраак экенинечи. Ошол социалдык ар бири, ошон үчүн дагы биз адилеттүү болуш үчүн дагы сөз түрдө социалдык изилдөө жасайбыз да. Ошол биз дагы адилеттүү мындай туура эмес кылып албайлы депчи. Кээ бир кишилер бар, майып, бирок үй бүлөсү бар, анын баккан кайнеси бар, ал кээде ошол нерсени жеңил оокат кылып өзү деле кайра чыгып ушундай эме кыла берген кишилер деле бар да. Ошон үчүн сөз түрдө үй бүлөсүн эме кылыш керек. Эгерде үй бүлө туугандар болсо, аларга айтып туура эмес, карагыла дегендей сунуштарды айтып, аларды дагы айтыш керек да, ошондой эскертүүлөрдүчү. Ал сөз түрдө социалдык изилдөө жасаш керек, андан кийин гана билинет да. Түшүнүктүү. Негизинен жалпы жондон алып караганда Кыргызстанда боорукер адамдардын саны аялганда көп деп айтсак жаңылышпайбыз. Бирок ошону дагы да болсо өрчүндөтүш үчүн боорукерлик элдерди чакырыш үчүн эмне кылыш керек? Мисалга биздин дагы фонддун өзгөчөлүгү ушул, биз акцияларды уюштурганга, долбоорлорду байма бай уюштурганга аракет жасадык. Азыркы учурда социалдык желелер өзүңүздөр билесиздер аябай активдүү болуп атпайбы? Инстаграм, Фейсбук. Ошол сыңары биз өнүктүрүш үчүн элдерге ачык айкындуулукту жакшынакай көрсөтүш керек да. Отчетту берип, каяктан алдың, каяка берип атасың, ошолорго чейин көрсөтүп турсаң өзү эле көбөйөр экен. Биз 10 жыл мурда 2-3 киши менен иштесек, азыр миңдеген кишилер менен иштейбиз да, кайрымдуулук фонд катары. Эмне үчүн? Ачык айкындуулукту биз дайым жасаганга аракет жасадык. Ошол элдер өздөрү көрөт көздөрү менен, өздөрү берет, кээде ортомчу болобуз, өздөрү келген тыйындарды дагы отчетторун өздөрүнө сунуштап, азыр эми WhatsApp деген нерсе бар, кээде өздөрү кошулуп, өздөрү квитанцияларын алып, ошондой нерселерди жасаганда, ал бир ишенгенден кийин андан ары сен менен кошо кызматташа берет да. Биз ачык айкындуулук, ошо отчеттуулукту аябай жакшы бере турган болсок, бул дагы элдер, көпчүлүк элдер каяка берерин билбеген кишилер да бар да, ишенбейт да, бирок ишенсе алар бөлүшөт да. Анан мен көбүнесе мындай тамаша иретинде айтып коем, негизи эле кишилерди 3 тармакка бөлөм да. Биринчиси бала арысы да. Бала арысы сурабасаң деле келип бере берет. Баягы өзүңүздөр билесиздер, бал жасайт, аны алып кете берет, эл колдонот, ал бал жасабай койбойт да, жасай берет, ашып таша берет да чакадан. Бирок бала арысы өзүңүздөр билесиздер, баш таажы да, аны элдер коргойт, жакшынакай эмелерге алып барат, кам көрөт да.
А мисалы мен ошондо бир жаныбар катары бир кумурсканы да мисал берем. Кумурска өзү үчүн иштейт, бирок элдердин бут астында да. Аны өлүп атабы, тирилип атабы, аны эч ким байкабайт да. А экинчи түр кишилер бар. Буларды мен губкага окшоттом да. Барып айтасың дейсиң, анан сыксаң чыгат да баягы эмечи. А бул түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. А көпчүлүк эл ушул категорияда да. Менин байкаганыма үчүнчүлөрү бар. Булар таш деп коём да, тамашалашыпчы. Ташты ташка урсаң чагылган чыккандай, кээ бирлери жини келет, кээ бирлери дагы деле ушул келди депчи. Анан мен дайым айтам, фонд менен кайырчынын ортосунда асман менен жердей айырма бар. Фонд башкалар үчүн сурап келет, ортомчу болуп келет, бул пайгамбар иши. А жакыр адам өзү үчүн сурайт, асман менен жердей бар. Анан түздөн түз мисалы бай кедейге берип атса, кедей милдет кылат да, мен сага берип атам, эртең күнү мага кызмат кыласың дегендей түшүнүктөө болушу мүмкүн. Ошол нерселерди да жок кылыш үчүн ортомчу керек экен да, сөзсүз түрдөчү. Аны үгүттөгөн ишкерлер деле дайыма ушун менен алектенбейт да. Ошол нерселерди үгүттөп, кайрымдуулук маданиятын түптөө үчүн дагы ортомчулар сөзсүз түрдө керек экен. Ошон үчүн фонд ушул нерселерди эч кандай бир мамлекет тарабынан акча албай, башка чет өлкөдөн акча албай, өзүбүздүн жаран, патриот, баягы элини, жерини сүйгөн кишилердин башын бириктирип ушул нерселерди жайылтып атат да. Демек ишенимди арттырыш керек. Ой, ишенимди арттырыш керек. Эң биринчиси ошол. Хабиб мырза, мына темага бир аз кирип кетти окшойт. Бир аз алыстай эле сизге биз оюндар деп койгонбуз. Маанайыңызды бүгүнкү күндөгү маанайыңызды таңшоолордон алып кетиңиздерчи. Уят кылбасаңар болду. Жок, уятчылыгы жок. Болгону кулактык даярдап койгонбуз. Ошону салабасыз эки кулагыңызга. Биз музыка коебуз, биздин сөздү укпагандай кылыпчы. Анан биз сизге бир нече сөздөрдү айтабыз. Сиз эмне сөздү айтып атабыз, ошону табышыңыз керек болгону. Түшүнүктүү болду э? Эриндерибизге карап кайсыл сөздү айтып атабыз. Кезектешип менин кесиптешим менен сизге сөздөрдү айтабыз. Музыканы коюп берсеңиз. Угатасызбы бизди? Укпай эле го дейм. Укпай э? Баштай бериңиз. Бегимайыз, баштаңыз. Саат. Саат. Туура. Саат. Туура. Хабиб. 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 Апама? Хабиб. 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 Варианттарыңыз. Хабиб. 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 Апам. Хабиб. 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 Оор болуп калды го дейм. Хабиб. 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 Таң шоола. Таң шоола. Таң шоола. Туура. Таң шоола. Хабиб. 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 Кайра таппай калам экен деп өттүм. Жаздык. Жаздык. Жаз. Жаздык. Жаш. Жаздык. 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 Жаштык. Дагы. Жаздык. Жаз. Жаз. А, жазуу. Жаз. Жаз. Дык. Жаз. Дык. Сонун болуп атайын. А, жаздык. Жаз. НТС. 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 Атак. НТС. А, НТС. Да, у кого музыка отсюда была? Жок, жок. Жок, улыбата? А, улыбата. Тура. Дага бир. Лимон. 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 Тура. Дага бир дайталчы. Картошка. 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 Сиз акырын айтсаңыз ушуну таппай атат го мен чыта. Картошка. Сиздики сиздин сүйлөгөнүңүз көп байкалбайт экен да. Мейли. Картошка. Картошка. Таң шоолу. Картошка. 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 Иш кылып түшүнбөдүм. Картошка. Болду окшойт. Болду го дейм. Дагы бирөөнү айтып көрүңүз. Картошка. Картошка. Картошка.
Жок чимбей калды. Мен чече бериңиз, чече бериңиз. Картошка деген сөз болчу да. Муш катуу чыгат экен бул. Сөздү укпаш. Эч нерсе угулбайт экен. Аябай катуу сүйлөдүңүз. Эй, сен сөздөрүң ооп түшүндү айткан да. Бирок бардык сөздөрдү таптыңыздар, картошканы да таптай алдыңыз. Ооба. Хабиб Тайбек деп койлодуңуз. Эң сонун. Сизге чоң рахмат, Хабиб байке. Бирөөсү болсо маанайыңызды көтөрдүк дегенибиз. Сиздерге да чоң рахмат. Күнүңүз ийгиликтүү улансын. Негизи кыргызстандыктарды, биздин мекендештерди, негизи жалпы элдерди боорукерликке чакырып атканыңыз аябаганда мыкты иштердин бири. Ишиңиз ийгиликтерди. Чоң рахмат сиздерге дагы. Анан чет өлкөгө аттанып атасыз, окуу жайга жакшы окуп келиңиз. Буюрса эми 1-2 жылдан кийин жолугат экенбиз да. Сөз түрдө эми чет өлкөнүн тажрыйбаларын алыш бул өтө маанилүү экен. Эмне үчүн дегенде эми Англия өлкөсү бизден эң аз 100 жыл, 200 алды да. Кандай болбосун системалар ордунда да. Эми ал тажрыйбаларды алып өзүн өлкөбүздүн келечегибиз үчүн дагы колдонуш ар бир кыргыздын жарандын өзүнүн максаттарынын бирөөсү болуш керек деп ойлойм. Эми эл үчүн, жерибиз үчүн колубуздан келишинче кызмат кылганга даярбыз. Сиздерге да ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Эң сонун. Эфирибизди алдыга карай улантабыз. Бизде студияда Хабиб Арзыкулов болду.